Assalamu alaikum замандаштар. Өз учурунда орустардын Котур оорусу менен ооруган аскерлерине шифа болгон Кадамжай районунун Актурпак аймагындагы өзгөчө дарылык касиетке ээ Пидап суусу. Бул суу жер астынан булак болуп чыгып, бүгүнкү күндө да агып турат. Жыты сасык. Курамында сур углеводород болгондуктан суу асты агыштанып агат. Сууну Пидап суусу деп аталышы дагы өзүнчө тарых. 1975-1976 жылдары орустар Фергана өрөөнүн каратып алгандан кийин бул аймактарда аскер күчтөрүн да кармап турат. Солдаттар котур болуп, денелерин жара басып былжырап кетет. Ошондо Пидов деген биолог-химик окумуштуу Ак падышанын буйругу менен бул жакка келет. Ал сураштырып отуруп, азыркы Ош-Баткен-Раззак автожолунун Кадамжай районунун Актурпак аймагындагы негизги жолдун түштүк тарабында 8-9 шакырым тоо арасында жайгашкан ушул сасык булакты табат. Ошол окумуштуу Пидов бул суунун дарылык касиетин аныктап, дарылык касиетин бар экенин билгенден кийин сасык булактын айланасына атайын медпункт аштырып, котур баскан аскерлерди айыктырган. Кийинчерээк бул медпункт сел жолунда калып, талкаланып жок болот. Окумуштуунун атынан улам дарылык касиети бар бул суу бүгүнкү күнгө чейин кыргызча, мындайча айтканда, Пидаптын суусу аталып келет. Жергиликтүү тургундардын айтымында бул суудан бүгүнкү күнгө чейин пайдаланышып, шифа таап жаткандар көп. Пидап суусунан ичкен мал бооркурт оорусу менен оорубайт дешет. Аны менен бирге ар кандай тери ооруларына дары. Ошондой эле кородогу жүзүм сыяктуу мөмөлөрдү дарылоодо бул суу абдан бир пайдасы чоң экен. Алдын ала ошол мөмө бышканга чейин ушул суудан чачып койсо, эч кандай ооруга чалдыкпайт. Жана ошондой эле башка бир химиялык дарыларды колдонууга кажет калбайт дешет.